I wish to invite Excellencies the Prime Ministers for a group photo session. Тайланд менен Камбоджа ок атууну токтотууга макулдашты. Бүгүн Тайланд менен Камбоджанын жогорку кызмат адамдары Малайзияда жолугушуу өткөрдү. Thank you very much, Excellencies. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we have now come. Ок атууну токтотуу келишими жергиликтүү убакыт боюнча түн жарымында күчүнө кирет. Бул туурасында Малайзиянын премьер-министри Анвар Ибрагим эки өлкөнүн сүйлөшүүсүнүн жыйынтыгынан кийин билдирип, бул тынчтыкты жана коопсуздукту калыбына келтирүүгө жасалган маанилүү кадам экенин кошумчалады. Белгилей кетсек, Тайланд менен Камбоджанын чек арасындагы атышуу 24-июлда башталып, 4 күнгө уланган. Камбоджанын коргоо министрлиги жаңжалда бери дегенде 13 киши мерт болгонун, алардын 8-и жайкын тургундар экенин билдирген. Чыр чыккан аймактардан 140 миңдей киши эвакуацияланган. Тайланддын армиясынын маалыматына караганда өлгөндөрдүн саны 20га жеткен. Алардын 6 жоокер, калган 14-ü жайкын тургундар.